Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Улуубританиянын расмий өкүлдөрү жана компаниялары менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Алгач Акылбек Жапаров бүткүл дүйнөдөгү инвесторларды жана токен компанияларынын өкүлдөрүн бир аянтчага чогулткан Европадагы эң ири Minds and Money Resourcing Tomorrow конференциясына катышып, сөз сүйлөп, бир катар инвесторлор менен жеке баарлашты. Өз сөзүндө Акылбек Жапаров министрлер кабинети токен тармагындагы инвесторларга ар тараптуу жардам көрсөтүүгө жана алардын иш аракеттери үчүн баардык ыңгайлуу, коопсуз шарттарды түзүүгө даяр экендигин белгиледи. Андан соң Улуубританиянын инвестиция боюнча мамлекеттик министри Нусрат Гани менен жолугушуусу болду. Анда тараптар Кыргызстан менен Улуубританиянын ортосундагы соода, экономикалык, эмгек миграциясы сыяктуу эки тараптуу мамилелерди тереңдетүүгө жана өнүктүрүүгө, аларды өз ара кызыкчылык туудурган бардык чөйрөлөрдү бекемдөөгө кызыктар экенин билдиришти. Мындан тышкары министрлер кабинетинин төрагасы Лондон шаарынын ишкерлер коомчулугу менен дагы жолукту. Анда ишкерлер Кыргызстандын аймагында ишкерлик кылууга даяр экендиктерин билдирип, кызыккан суроолоруна жооп ала алышты. Ал эми Акылбек Жапаров ишкерлерди 2024 жылы Кыргызстанда боло турган инвестициялык форумга катышууга чакырды. Акылбек Жапаровдун кийинки жолугушуусу дүйнөдөгү ири банктардын бири ICBC Standard Bank PLC аткаруучу директору Венбинг Ван менен жолугуп, токен тармагындагы кызматташуу боюнча кенен сүйлөштү. Жолугушуунун жыйынтыгында Кыргыз Алтын ачык акционердик коому менен аталган банктын ортосунда өз ара кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлду. Андан соң министрлер кабинетинин башчысы Улуубританиянын геологиялык кызматына барып, бул тармактын жетекчилери менен сүйлөшүү жүргүздү. Жолугушуунун жыйынтыгында Кыргызстандын геологиялык кызматы менен Улуубританиянын геологиялык кызматы ортосунда кызматташуу боюнча документке кол коюлду.